кетти. Рахмат, Даслан Артысбекович. Менде ГКП-дің жетекшісіне сұрау да. Мына біз көп жылдан бері, Союз тарағандан бері, мына уулуу қалдықтарды жойлы, қалына келтірелі, рекультивация қылайлы деп, дүниелік қоғамға қайрылабызда жардам бергіле деп. Турау? Анан азыр бір тарағынан болса, бұл жағынан болса, лицензия беріп отабыз. Логикасы қайда? Же ушунчалык экономикаға чоң салымы бар ба? Айтып беріңізші мага. Алмазбек Сатеевич, сіз тура айтасыз. Эми мындай бир концепция алыш керекпиз да анда. Же генди иштетиш керекпиз такыр, же генди иштетпеш керекпиз да. Бул бир. Экинчиси, могу калдык сактагыч асы мыйзамда милдеттүү түрдө долбоордун негизинде параллельно проект рекультивация жасалат. Бул бар. Экинчиси, рекультивационный счет ачылып туруп, ошого акча жыйналып турат. Ушул эки маселе бар бүгүнкү күндө. Бирок өзүңүз айткандай, бул маселени, мисалы, гендерди иштетпесек, экономика салым кыла албайбыз да бир четинечи. Эми негизи инвесторду колдош. Сиз башка жака буруп кеттиңиз. Мен уранды айтып атам. Именно уран жөнүндө. Бүгүнкү күндө баягы калдык сактагычты 92 сактагычтар МЧСтин балансында лицензия боюнча бүгүнкү мыйзам боюнча биз заявка түшсө бергенге милдеттүү түрдөбүз. Анда сиз мыйзамды аткарып аткан турбайсызбы? Ооба. Айла жок тең? Эми мыйзамга барыбыз тийиштүүбүз да. Жок. Өкмөт мыйзам сунуш кылса болот, мыйзам долбоорун, туурабы? Анан кийин баш ийип отура беребиз деп, эгерде көзүңөр жетпесе пайдасына, экономикана жанагындай салым кошпосо, элди дүрбүрөтсө, жанагындай биосферный зонада мындай ситуация болушун просчет кылбадыңарбы силер? Эсептебедиңерби ушуну? Эл толкунданат деп. Алмазбек Сатеевич, бүгүнкү күндө лицензиялар берилген. Аны токтотконго же отзыв кылганга мыйзам түрүндө биз отзыв кылыш керекпиз. Бул бир. Экинчиси, бүгүн азыр комиссия иштеп атат. Биринчи сизге айтып көрсөм, азыр мындай деле калгандар лицензия боюнча мындай деле катуу иш жүргөн жок. Ачык эле айтып коеюн. Жо, сиз мындай ойнотпой айтың да, катуу иш, андай мындай дебей, мына мен сизге конкретный суроо берейин. Мына чалгындоо ишине лицензия берилди. Тейлер табышты уранды. Кийин лицензия беришке милдеттүү экенсиңер да, ошо чалгындоо иштери аяктагандан кийин. Ооба. Исключительный право, мыйзамда жазылган исключительный право. Ошону айтпайсыңарбы? Ошончон экономический эффектин караш керек эле. Азыр кээ бир саясатчылар мурда лицензияга руксат берип, азыр болсо ошого каршыбыз деп чыгышып атат. Ошол туурабы? Бул эми мындай да, Алмазбек Сатеевич, могу кызыл омпуль боюнча биздин позиция ГКПнын негизи инвесторду колдош керекпиз. Бирок мыйзам жатпаса, анда токтотобуз, нарушение болсо. Именно кызыл омпуль боюнча биздин оюбуз боюнча бул эме обеззараживание деген кирет да. Бул уранды негизи алып кетиш керекпиз. Кулатбек Айлчевич, эми бул жетекчи ГКПнын позициясын айтып атат. Мен түшүнсө болот да. Бирок жалпы өкмөт бүт мамлекетке жооп берет да. Силердин позицияңар всеобъемлющий болуш керек да. Ар тараптуу көз караш болуш керек да, туурабы? Коомдук туруктуулукта саясий 10 секунд. Саясий туруктуулук, жанагындай чакырыктар, вызовы, общественный вызов, ошолорду баардыгын расчет алыш керек да, спецслужбалар да караш керек да. Туура, Алмаз Сатеевич, сиздин айткан сөздөрүңүзгө мен толук кошуламын. Мына акыркы өкмөттүн позициясын айта турган болсом, ошол элдин бүгүнкү күндөгү каршылыгы, наразычылыгы, андан сырткары бүгүнкү күндөгү ошо ситуацияга жараша өкмөт өзүнүн чечимин кабыл алды. Сиз айтканыңыз абдан туура айтып атасыз. Анан бул жерде мындай да, азыр биз бир нерсени эки жагынан карасак, разведка, негизинен разведканы мамлекет өзү жүргүзүш керек да, билесиз да.
мамлекет өз жүргүш керек. Ал разведка жүргөндөн кийин гос запаска ошол жерден чыккан байлык коюлат да. Азыр разведка жүргүзүп аткан да. Анан акыркы мезгилдеги биздин экономикалык мүчүлүштөргө байланыштуу ошондой келип кызыктар болгон разведка жүргүзөм деген компанияларга разведка жүргүзүү боюнча уруксаттары берилип калган. Бул мыйзамдуу нерсе. Разведка бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө жана мен айткан бир нече экологиялык башка ар түрдүү коопсуздук боюнча экспертизалар жүргүзүлөт. Проект жасалып, ошол жерде экономикалык жагы да каралат. Ага биз жете элек болчубуз бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө жана разведка жумуштары да мына 20-жылы бүтмөк да негизиненчи булардыкы. Анан эгер ошого жеткенде азыркы айткан сиздин маселени сөзсүз түрдө өкмөт карап, экономикалык канчалык пайдасы бар, пайдасынан зыяны көп болсо аны токтотуу зарылдыгы. Анан менимче, менин түшүнүгүм боюнча разведка кылгандан кийин сөзсүз түрдө аны баягы иштетүүгө берүү маселеси ушул экспертизалар бүткөндөн кийин чыгарылыш керек да. Бүгүнкү күндө ошол иштер аткарыла элек. Эми мен ойлойм элдин оюн да эске алып, анын жыйынтык чыгарасыздар го деп. Сөзсүз түрдө. Рахмат.